Е, бул целый басып кетиптир го, э. Номерин тартайын, а. Чыгара алабызбы эми? Эки ат менен тартат окшойбуз. Кимдики болсо дагы. Тарта алабы? Бисмилла. Oy. Өлтүрүп кой, жаныбар. Өлтүрүп кой. Өлтүрүп кой, жаныбар. Я, аз калды. Аз калды, аз калды, аз калды. Сенде жаман баткан экен да. Е, бул башы эле калган экен, э. Чүт өлүп калмак экен, а? Кимдики болсо дагы карап алат эми, а? Башынан эле окшойт. Өзүндө ала жеби бар куназын экен. Ургач окшойт, а? Карап алгыла, туугандар. Кимдики болсо да. Бука менен иштегендер же болбосо эт менен иш кылгандар болсо, ушул астыңыздарда турган букаларды сатыкка чыгарып атабыз. Бул букалар жайы менен жайлоодо жүрүп, оңолуп, семирип келди. Буларга жанагындай укол сайылып же болбосо витамин берилип, андай жол менен семирген жок. Экологический таза Алайдын жайлоосунда жүрүп семирип келген букалар. Эгер сиздер багууга киргизе турган болсоңуздар же алып сата турган болсоңуздар же этке сое турган болсоңуздар, ушул букаларды алып пайдаланыңыздар. Бул жерде азыр 80 баш буканы сатууга чыгардык. Бул жерден тандап кетсеңиздер дагы болот, оптомго баарын алып кетсеңиздер дагы болот. Кененирээк маалыматты экранга номер чыгарып койдук, ушул номерге чалып, сурап билип, келип, көрүп алып кетсеңиздер болот. Контейнер ала тургандар ушул жерден жүктөп кетсеңиздер болот. Ош шаарында Бостон базары бузулуп, контейнерлер таламай болуп атат. Мына алар 10-15 миң сомдун тегерегинде сатылып атат ушулар. Ала тургандар болсо келип жүктөп кетсеңиздер болот. Алейкум салам. Жок, алым кетип атат. 10. Астыга номер калтырып коем, ошол номерге байланышып контейнер боюнча сурасаңыздар болот. Анан биздин ТикТок каналга кошулуп алсаңыздар, сиздерге жакшы жакшы керектүү товарларды чыгарып берип турабыз, көрүп турасыздар. Анан сатыла турган машина, үй, жер, кандай нерсе болбосун, ушул каналга бекер чыгарсаңыздар болот. Жакын ушу шаардын ичинде же шаардын четинде райондор болсо, жол акыбызды төлөсөңүздөр, барып бекер реклама тартып беребиз. Болсо сиздердин кызматыңыздардабыз. Мына ушул контейнер 10 000 сомго сатылып кетти. Контейнер издеп жүргөндөр, склад кылат элем, жем сактайт элем дегендер, Ош шаарында Бостон базары болуп, ушундай контейнерлер сатылып атат. Склад кылсаңыздар, жем сактайм десеңиздер, келип алып кетсеңиздер болот. Баасы 10 000 сомдон кетти ушулар. Биздин ТикТок каналга кошулуп алсаңыздар, жакшы жакшы контейнерлерден Ошто сатыла турган машина, жер, үй болсо дагы чыгарып сатып бергенге аракет кылабыз. Сатыла турган нерселер болсо, биздин ТикТок каналга, Инстаграм, Ютуб каналдарыбыз бар, ошолорго чыгарып турсаңыздар, бекер чыгарып беребиз, бекер сатып, бекер реклама кылып берип турабыз. Элдин кызматына буюрса даярбыз.